адистер дыйкандарды айдоо жерлеринин аянты менен бирге түшүндүүлүккө да көңүл бурууга чакырып келишет. Бул үчүн сапаттуу үрөн даярдаган чарбалар менен кызматташуу зарыл. Андай чарбаларда мына ушундай атайын техникалар дан эгиндеринин уруктарын бирдей көлөмдө кылып бирге алып себүүгө даярдайт. Бул жерде күнүнө 20 тоннага чейин үрөн тазаланууда. Жаз мезгилинин алдында дыйкандар үрөн сатып алуу үчүн кайрылат. Алар сураган көлөмдү камдоо үчүн кыштын соңку күндөрүндө чарбада 40 адам тынымсыз иш алып барууда. Объем семян на реализацию будет около 250 тонн. Быйыл буудай менен арпанын түшүмдү мол берип турган үрөндөн 250 тонна сатал деп турабыз. Бизде айдап себүү иштери март айынын башында башталат эмеспи? Андыктан ишти тынымсыз жүргүзүү зарыл. Дыйкандардагы эмгекти текке кетирбеш үчүн сапаттуу үрөндү колдонуу керек экенин түшүнүп калышты. Кыргызстанда былтыр сугатсуу кенен болгон шартта буудайдын орточо түшүмдүүлүгү гектарына 25 центнерден туура келди. Муну көпчүлүк жогору деп эсептебейт. Андыктан үрөндүн сапатына да көңүл буруу зарылчылыгы бекеринен айтылып жаткан жок. Всегда в любом отношении урожайность зависит всегда от семян. Түшүмдүн көлөмү эң биринчи кезекте үрөндүн сапатына байланыштуу. Көпчүлүк майда чарбалар мурда эмнени өстүрсө, ошону эле урук катары колдонуп келатышат. Анын түшүмдүүлүгү жылдан жылга төмөндөй берет. Жыл сайын алган түшүмүн толугу менен сатып, кайра бизден жаңы үрөндү алгандар бар. Алар буудайды гектарынан 40-45 центнерден, айрымдары 50 центнерден жогору алып жатышат. Жогору түшүм бере турган үрөндү даярдоо аз эмес эмгекти талап кылат. Чарбанын чыгымдары, көйгөйлөрү да бар. Техниканын жарымын жартылай жаңырттык. Жарымылары союздун убагында калган техникалар. Техникалар Кудайга шүгүр жетиштүү. Азыркы убакта жазгы талаа иштеринде 80% дайындык болуп калды. Кудай буюрса, эми бизге көйгөйлүү маселе эле ушул трактор эмеле жүргөн кыймылдачкычтарга май, солярка жетишсиз. Баасынын бийиги. Айыл чарба министрлиги дыйкандарды сапаттуу үрөн менен камсыз кылууга камылга көрүлүп жатканын билдирүүдө. Жогору түшүм берүүчү үрөн сырттан да алып келинип жатат. Чарба ээлери айтып жаткан айыл чарба техникаларынын тартыштыгын жеңилдетүү үчүн лизинг программасы иштейт. Былтыркы жылы 893 миң даана техника алган болсо, быйыл 1200 даана техника берилет. 4,5 миллиард сом акча каралып жатат. Дыйкандар үчүн эң биринчи ирет үрөө маселеси чечилген. Эки тартипте берилет. Бизде азыр 5000 тоннадан ашуун буудай, арпа, май өсүмдүктөрүнүн чанактууларынын үрөндөрү бар. Көпчүлүк чөптүн 3 шарты айыл банк, РСК банктар аркылуу 3 жылга дик мөөнөт менен берилет. Былтыркы жыл 2 жыл дик мөөнөт менен берилген. Андан сырткары ушу дыйкандыктарга жеңилдик берүү, бул дагы экинчи варианты. Билесиз, 20-чы жылдан баштап үрөн чарбалары аркылуу дотация системасы иштеп келе жатат. Быйылкы жылы дагы ушу жазкы себүү анан күздүк себүүгө дотация аркылуу берилет. Мындан дыйкандарыбыз ошо баа коюлган баадан 30% арзан алышат да, 70% төлөшөт. Азыр фонд матрезерв аркылуу 3 миллион көлөмдөгү дизелдик отунду азыр өкмөттүн тескемеси жакында чыгат, 65 сомго тегерегинде каралып атат. Ошол дыйкандарга жеңилдетилген шартта берилет да. Жогору түшүм алуу үчүн жер иштетүүгө каражат талап кылынат. Үрөн, жер семирткич, күйүүчү май менен камсыз болууда дыйкандар жыл сайын мамлекеттен колдоо күтүүдө. Бирок айыл чарбасын каржылоо долбооруна бөлүнгөн каражат чарба ээлери сураган көлөмдү камсыз кылбайт. Мындан улам жер жерлерде эртелеп кезекке жазылгандар бар. Быйылкы жылга мисалы Каракол шаарында Аксу карайт, Чоо карайт. Ошонун калкагында Аксуга 288 кардар 6% ФСКга жазылды, 311 кардар Каракол шаарына жазылды. Сиздер билгендей, айыл банк бул электрондук тизмеде катарында алынат. Электрондук тизмеге элдер жазылып атат, пока акча бөлүнө элек. Акча бөлүнөр менен кардарларга чалып почерк боюнча электрон тизме боюнча бере баштайбыз. Быйылкы жылы ушу кластер аркылуу дагы акча каражат каралып жатат. Андан сырткары айыл чарбасын каржылоо 11 долбаары жакында министрлер кабинетинин токтому кабыл алынат. 3 миллиард сомдон ашуун акча берилет дыйкандарыбызга. Айыл чарба министрлиги дыйкандарга чарба ээлерине дан эгиндеринин
кызылчанын, май өсүмдүктөрүнүн аянттарын кеңейтүүнү сунуштап келатат. Быйылкы жылга карата болжолдуу план да жарыяланды. Былтыр Кыргызстанда 233 000 гектар жерден буудай алынса, быйыл анын аянтынын көлөмүн 250 000 гектарга жеткирүү пландалып жатат. Арпа 240 000 гектар болот. Кант кызылчасы былтыркы жылы 9 000 гектардан алынды. Бул ирет 14 500 гектарга айдалат. Приоритеттүү бул бизде кызылча болуп атат. Эгерде былтыр 8400 гектардан көбүрөөк кызылча эгилсе, быйыл 14 000 гектар кызылча эгилген жатат. Себеби эмнеде? Себеби былтыр кызылчанын түшүмдүүлүгү аябай жакшы болду. Өзүнүн кызылчанын рентабельносу боюнча эң пайдалуу баягы культура болуп эсептелгенден быйыл дыйкандар кызылчага көп көңүл буруп атышат. Сугат суу тармагына жыл сайын 100-150 миллион сомдой бөлүнүп келсе, былтыр алгачкы жолу 1 миллиард сом бөлүп берилген. Быйылкы жылы каралган каражат андан 2 эсе жогору. Себеби ирригация тутумун оңдоп түзөп жаңылоодон сырткары эми суу чарба мекемесине техникалар да сатып алынат. Көбүнчө экскаватор, погрузчик, манипулятор, бетоносмеситель дегендерди алып жанагы биздин өзүбүздүн күчүбүз менен жасап атпайбызбы? Былтырдан бери бизде жанагы подрядный компания деген уже жок, бербейбиз. Өзүбүз иштеп атабыз, өзүбүздүн балдар үйрөнүп атат. Кыргызстанда суугат суунун тартыштыгы 2021 жылы олуттуу көйгөй алып келген. Адистер мындай абал эми 2026 жылы кайталанат деп болжолдоп жатат. Ага чейин ар жыл сайын ири каражат бөлүп, ирригация тутумун жакшыртуу максат кылынууда. Мындан сырткары эл эң көп керек деген азыктардын өлкө ичинде даяр болуш үчүн зарыл болгон өсүмдүктөргө артыкчылык берүү атайын программа менен бекитилген. Калыгул Асанбаев, Алмаз Нурманбетов, Ала Тоо 24, Жума Кайрык.